Ассаламу алейкум, туугандар! Мега Трейдинг KG. Көбүңүздөр жана КАТ үлгүсүндө машиналар сурап кала, ой, спецтехниканы сурап каласыздар. Анан заводдон сурап бер деп. Биз бааларын айтсак, кымбат экен дейсиздер. Туугандар, мисалы, мына КАТ 428 F дейт. Караңыздар. Бул, мисалы, оригинал КАТ эмес. Ушул жактан жасалган. Беркилерди ошол оригиналды туурап жасайт. Баасы бир топ арзан түшөт. Анан баягы оригинал заводдон сурат дегениңиздер башка, бул башка да. Бул деле сапаты жакшы болот, ооба, туура. Бирок эми оригиналдын баасы башка. Мынакей, ичин караңыздар. Ичи мына ушундай. Өткөндө биз кардарыбызга заводдон сурап бер деди эле, анан жок, сен кымбат экен деди. Мынакей, ошол кишиге тартып коелу, кардарыбызга. Мынакей. Арзан болот экен, арзан болот экен деген мына ушундай болот. Бул ошол КАТтарды туурап жасаган. Мынакей. Мында камерасы бар. Ошого эле окшош, бирок эми бул оригинал эмес. Бул жасалган. Нак Caterpillar эмес. Мына, көрдүңүздөр. Ошол, туугандар, түр түрү көп. Кытайда кааласаңыз, iPhone деп деле чыгара алсаңыз болот. Ал маселе эмес. Бирок ошо оригинал менен не оригинал. Муну жаман дебейм, бул деле жакшы. Бирок оригиналдын эми өзүнүн баягы артыкчылыктары болот. Канча жылдан бери иштелген техника болот ал. Тетиктери канча бири бирине отурат. Ошол себептен булар окшоштуруп жасайт. Бирок баасы бир топ арзан болот. Ошол, туугандар.